Ош шаарында 4 жаштагы бала 5-чи кабаттан кулап каза болду. Маалыматка караганда окуя 23 январ күнү саат 15:50 чамасында Кулатов кичи шаарчасындагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Анда 2013 жылы туулган Ибрагим 5-чи кабаттагы үйдүн ашканасындагы терезеден кокустан кулап кеткен. Бирок анын өмүрүн дарыгерлер сактап кала алышкан эмес. Кырсык болгон учурда баланын атасы жумушта болгон. Ал эми апасы балдар бакчасынан кичи кызын алганы кеткен. Баласын жалгыз калтырып койгон. Коңшулары маркум баланын ашкананын терезесинде отурганын көрүшүп, бирок кырсык болуп кетерин ойлошкон эмес. Ош шептин маалыматы боюнча баланын апасынын боюнда бар. Буга чейин Атбашы районундагы Атчагайың айылында тайэнеси багып жаткан 6 жана 7 жаштагы бир тууган балдар ойноп жатышып, кароосуз калгандыктан район борборуна кетип калышкан. Аларды 2 милиция кызматкери арчанын түбүнөн үшүп калган абалда табышкан. Эгер аларды эч ким көрбөй калса, тоңуп калышмак.